урматтуу куткаруучулар өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жалпы кызматкерлери жана кадырлуу ардагерлери сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын адам баласынын жеке жашоосундагы каш кабактын ортосунда болуп кетүүчү кырсыктан тартып жалпы эле техногендик жана табигый апааттарга чейин өз өмүрүн салған салган куткаруучуларга жана арғандай қиын кыйын алдарды башынан кешіріп, топтогон мол тажрыйбаларын жаш адистерге үйретіп жүрүп ардактуу эс шыққан чыккан ардагерлерибизге ыраазычылык Айрықча айрыкча бүгүнкүдөй ааламдашуу маалында дүйнөнүн булуң бурчунда болып жатқан сандаған табиғи кырсыктар алақанға салғандай айдан ашық көрініп турат қандай гана кыйчалыш авалдарда, төө чачты тик тургузган учурларда кирпи кирмеп буйдалап туруп калбай башкалардын жанын сактап калууга батыл киришкен куткаруучуларыбыздын каармандыгы баатырдыгы миңдеп саналат мына ошондой оор сыноолор сиздердин эркиңиздерди бүлөп болоттой курчутту азыр ар бир куткаруучубуздун моралдык физикалык жана психологиялык жогорку даярдыкта экенине бөркүмдөй ишенем мамлекет куткаруучу адистерибиздин ишин ардайым дайым илгерилетүүнүн үстүндө 3 жылда құтқарушылардың потенциалын жогорулатып иштөө мүмкүнчүлүгүн түзүү аракети менен алектенип келатабыз тапта заманбап үлгүдөгү техникалар менен куткаруучуларыбыздын иштери бир топ жеңилдеп күжүрмөн даярдыктары кыйла жогорулады бүгүн биздин куткаруучуларыбыздын даярдыгы билими тажрибасы кадыр баркы өлкө ичинде эле эмес эл аралык коомчулукта дагы өстү адам баласы менен кошо айлана чөйрөнү да коргоп аларга экинчи жашоо тартуулай билген баатырдык табигый мүнөз тээ ата бабаларыбыздын каны жаны менен өтүп келатканын жакынкы өлкөлөрдө боордош мамлекеттерде болгон кырсыктарда канчалаган өмүрлөрдү куткарып калган учурларыңыздар таасын далилдейт адам өмүрү баарынан кымбат деп ата мекендин бейпилдиги үчүн тикеңерден тик тура кылган ак кызматыңар үчүн калың элдин урмат сыйына бөлөнүп жүрө бериңиздер Сіздерге бекем ден соолук өмір, өмір, майтарылғыс ерк, моюгус күч қағалайым. үй бүлөңүздөр менен бақуат өмір сүріңіздер, Жаратқан ар бирибизди ата мекенибизди арғандай апаат қырсықтардан сақтасын.